Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнгө 24-декабрь 2023 жылы биз Араван районунан түз алып көрсөтөбүз. Бизден алыс лайк басып, комменттер жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Ошо менен бирге эреже уруш болот. Ошол жерде бизге спонсор болгон Мурза Найман клубу чоң терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Анда кеттик. Ушул жерге азыр Мурза Найман клубунун спортсмендери келиптир. Ассалому алейкум. Келип алдыңыздарбы? Балдар жакшы, маанайлары. Кудайга шүгүр. Тренери бар бул жерде. Жакшы келип алдыңыздарбы? Ким комментарий берет? Ушу таксы берет окшойт. Ассалому алейкум. Өзүңүздү тааныштырып сүйлөп кетсеңиз боло берет. Катуураак сүйлөң бирок. Мырза Наймандан келдик, Мырза Найман клубунан. Тренерибиз Аббаз агай, бияктан Исламдардан бир аз келер. Ошо айылдагы спонсорлорубуз бар, ошо айылдагы патриот спонсор акелерибизге рахмат, от души мына келдик. Эми ишеничиңиздерди актайбыз. Кудай кааласа, ийгиликтер менен барабыз. Канча бала келди? Так, 12, 15 балада келдик. Жакшы. Ийгилик, Алла ыраазы болсун. Тынч болуңуздар. Дагы Кудай кааласа, бойдо көрүшөбүз. Мырза Найман клубунун балдары мына. Азыр, урматтуу жамаат. Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, биз азыр бул жерге келип, мынабу Ноокат районуна караштуу Ынтымак айыл өкмөтүнүн Ынтымак айылынан бир таксыр таап алдык. Ошол жерде маалымат, комментарий берип коюп. Ассалому алейкум. Өзүңүз таанышып сүйлөп кете берсеңиз болот. Ошо биз Ынтымак айыл өкмөтүнөн келдик. Бир эки бала Ынтымак айылынан ушу бүгүн бул спорт мелдешиге катышканы келдик Ынтымак айыл өкмөтүдөн. Кудай кааласа, эсен аман өткөзүп, эсен аман үйгө кетели. Ноокат районунан, а? Ноокат району, Ынтымак айыл өкмөтү. Өзүңүз таанышып кетсеңиз болот, таксыр. Менин фамилиям Мамажанов, атым Куттугали. Ошо Жакшы. Араван, Ош областы, Араван районуга мелдешке келдик. Машалла, ийгилик каалайбыз. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, азыр биз бул жерде турнир өткөзгөн тренер байкени таап алдык. Өзүн тааныштырып неме кылып кетет. Ассалому алейкум. Хуш келипсиз, хуш келдик. Хуш келипсиз, ака, сиз дагы. Биз ушу спорт боюнча файтер кездин тренеримин Араван районунда. Ушу бүгүн ММА боюнча турнир өткүзүп аттык эле, эрежесиз уруш. Ошо Өзбекстандан коноктор келген, Казакстандан, ошолор без травма алып кетишиге неме кылабыз. Анан дагы сизге бир суроо да, таксыр. Катуураак сүйлөшүз. Мына ушул Ош областынан канча райондон, канча айыл өкмөттөн келди? Ошону билип так айта аласызбы маалыматты? Ноокаттан келди, Кызыл Кыядан, Ош шаарынан, Өзгөндөн, ар жерден, Өзбекстандан. Баткенден келбедиби? Баткенден да келди. Машалла, ишиңизге ийгилик, Аллах өзү колдосун. Тынч аман өткөзүп алыңыздар, Аллага аманатсыздар. Рахмат, Ассалому алейкум, рахмат. Көрүшөбүз. Азыр дагы көрсөтөбүз, иншаллах. Жаке кирип сеткаларга катты турнир болуп атат. Ушул адамдардын саны көп азыр, кудай кааласа, келип атат, урматтуу туугандар. Ушу менен биз дагы көрсөтөбүз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Бизден алыспай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар.